Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар. Биз бүгүн Кара Суудан сиздерге салам айтабыз. Кара Суудан, Марленден жакшы аттар чыгат экен. Сиздерге маалымат берип жеткирип өтөбүз, бизден алыстабаңыздар. Кандай ат чыгат, чогуу күбө болобуз, туугандар. Мына көрүп турасыздар, биринчи номерде ушул ат чыгат экен. Марлен маалыматты берет буюрса. Жакшы өспүрүм эмелер чыгарып жүрөт. Марленден суроолорду беребиз, жаккан болсо байланыша бересиздер. Мына күрөң аттын маалыматын алайлы эми. Марлен, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, кандай? Иштер жакшы менен алып атасыңбы? Экен, а? Бул дагы бир жакшы келишкен күрөң ат келиптир буюрса. Келди. Бул күрөң ат 2 күн мурда бир эмени тартып кеттик эле. Үч өспүрүм тайларды тарттык эле, ошолор тууралуу кичине маалымат берип коеюн көрүүчүлөргө. Бул тайлар сатылып кетти. Тайлар сатылды. Сатылды. Баардыгы тең сатылды. Эми бул чыгарылышта экөө чыгат дедиң, э? Бүгүн экөө чыгат, а? Муну менен эмне чыгат дагы? Бир өспүрүм чыгат. Бир өспүрүм. Жакшы бир өспүрүм чыгат. Бул минген атың, күрөң кашка тууралуу маалыматты бер эми. Жашынан баштайлычы аттын. Бул жашы боюнча 2 асый болду, ака, бул. 2 асый. 5 жаш. 5 жаш. Породасы кандай мунун? Кара байыр эле. Кара байыр элеби? Кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкысы. Кашкабактуу, какбаш нерсе экен, э, мына баштары дагы, жал куйругу суюк. Төрт туя таза, эшик эмелери жок. А могу жерде ишиги бар, бул портай уруп алыптыр, ака. Так, мына жеринде, э? Портай уруп алды, а. Башка эме жок. Башка жери жок. Наракка буруп койсоң, э, мындай үстүлөрү кандай аттын? Ток, ака. Мына чатырактарын дагы көрүп турасыздар. Үч туяк ак, кашкасы барат экен. Күрөң ат издегендерге токтот эми, мына көкүрөктөрүн тартайлы. Эми аттын улагы, үйүрү кандай деп келди? Улагы, үйүрү гарантия деп келди. Улагы, үйүрү гарантия деп келди сага. Демек, гарантия менен сатасың. Ага, мен буну бир досуман алдым менчи. Досуңан алдыңбы? Чыгарыптыр эле. Кичине аласа бересебиз бар эле, ошого өткөздүм. Сага өттү. Мага өттү, а. Аттын мына үстүлөрү толобу? Ток, ооба, ака. Кандай улактарда салынып чабылган ат экен эми? Онда кандай улактарда салынганын билбейм, ушул улакка чалып жүргөн экен да. Өзү кетип ошо Оштун алып кел. Оштун эле аты түгү. Ооба. Жеңилдиги кандай аттын, буроолору кандай, бир көрсөтүп бересиңби эми? Ооба, көрсөтүп. Бир жеңилдигин көрөлү, анан кийин кличка койдуң, койбодуңбу? Кличкасы бар, Красавчик деп койдум, ака. Красавчик деп койдуң. Ооба. Красавчик деп коюлуптур. Красавчикти бир эми ылдыйдан жогоруга каратыппы, бир жеңилдигин көрсөтүп койчу. Болду, ака. Жылоолоп, жылоолорун көрсөт мүмкүн болсо, мынакей, туугандар, көрүп турасыздар. Красавчик деп коюп койдум деди. Тар болсо дагы мына көрсөтүп беребиз. Калган маалыматты ээсинин өзүнөн аласыздар, Марленден. Марлен, эми Красавчикке баасын канча коесуң, бааны айтчы, баасын угайлычы. Ака, Красавчикти арзан эле коем баасынчы. Жакын 2500 доллар. 2500 доллар жакыны. Биринчи номердеги Красавчиктин мына моюн, дене мүчөлөрүн байкаңыздар, бизден алыстабаңыздар, туугандар. Алыстабаңыздар, мына экинчи номердеги өспүрүм тай экен. Марленди жетелеп чыкты, чыкканда эле мына жиби дагы өтүп калды. Марленден эми маалыматты алып, сиздерге жеткирип өтөбүз. Кандай өспүрүм болот, чогуу күбө болобуз, туугандар, бизден алыстабай туруңуздар. Байкаңыздар, темир көк. Марлен, токтото берем, ушундай токтот, мунун маалыматын кичине жеткирип өтөлүчү көрүүчүлөргө. Ака, бул. Бул эми өспүрүмдүн маалыматын берчи, Марлен. Өспүрүм, ака, 2 жаш болду. Кунан. Кунан. Порода кандай болуп калат кунандын? Ака, породасы белгисиз. Кандай порода экенинчи. Эл тараза, эл сынчы, эл бере айта берет. Эл айта берет, ака, кандай порода экенин. Бою канча чыгат эми? Бою таза 1.50 чыгат. 1.50 чыгат. Алты болсо болот, ооба. Гарантия. Бул арыгыраак экен, э, жаныбар азыр, э? Арыгыраак. Сал корсураак нерсе окшойт, э? Токтот, токтот, эми төрт казыгын тартайлы, төрт туягыны. Мына. Дене мүчөлөрүн тартайлы мунун. Така көрө элек экен. Така көрө элек, а. Бул минилип турабы силердин немелерине караганда? Мине элек. Азобу? Азо, арыгыраак да. Тогуз кашкасы. Буга кличка койбодуңбу? Кличка койдум, ака, Темиркөк деп койдум. Түсүнө эле Темиркөк. Өзүнө эмесине карап туруп. Өзүнө жараша кылып эле коюп койдум. Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар. Темиркөк. Жебичи кандай эми, ден соолугу? Жебиши жакшы экен, мага келгенден бери эле оң болуп калды. Арып келди. Бул эмне, бош жүргөн бекен, кандай? Адырда эле бош жүргөн экен да. Адырда эле бош жүргөн. Мага Жалал Абад жактан келди. Жалал Абад, түбү Жалал Абадпы? Ооба. Чаткаяктарын да көрүңүздөр. Энчиге издегендер Марлен менен байланышасыздар. Экинчи номерде болуп атат. Токтотчу, мындай токтотуп эмелерин тартсак болобу? Көкүрөк, жомош. Вообще жем көрбөгөн окшойт а булар мындай. Жем, ака, жем жей элек. Жемди билбейт окшойт а. Семиз болот дейчү. Наракка урсаң, мындай чаткаяк үстүлөрүн тартайлы. Эми бул кунан экен да. Кунан, а. Кайтара береми. Бул ден соолугуна, жебичине жооп бересиң мунун путу колуна. Денсаулыгына, ичип жебишине жооп берем, ака. Эми токтот. Баасын канча коесуң мунун? Мунун баасы, ака, мага сал кымбатыраак келди. Баасын 2800 доллар. Бул аттан кымбат болуп кетпейби анда? Мага ат арзаныраак келген да. Ат арзаныраак келди. Бул Кымбатыраак келди. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр, Темиркөк экинчи номердеги 2800 доллар деп баасы айтылды. Марлен, эми номерлериңи айтып өтсөң. Номерлериңи. 996 менен. +996 менен. 995 0995. 995. 76 38 76. 76 38 76 номерине байланыша бересиздер. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, туугандар.